Арашан койлоруна жаңыдан өтөм деп жаткан биздин көрөрмандарга мына ушул видеодогу койлор жакшы бир шанс деп айта алабыз. Анткени тогуз баш бул койлордун баардыгы боз жана тогуз баштын алтоо желиндерин чоң чоң кылып, сентябрдан баштап тууйт деген маалыматты берип жатат тууганыбыз. Дагы бир бул койлордун плюс жагы, өтө күчтүү, мыкты кочкордон качкан, Золотой деген кочкордун козусунан качкан дейт. Ал эми ал кочкордун сүрөтүн дагы бул видеого кошуп койгонбуз, туугандар. Койлордун параметрлери 83төн 85ке чейин бойлору, ал эми кулактары 21ге чейин. Өзүңүздөр көрүп тургандай, разрездери ачык, узун узунунан келген чоң чоң койлор экен. Койлордун жаштары эки тиштен экөө, төрт тиштен экөө, алты тиштен экөө жана сегиз тиштен үчөө дейт. Эми, туугандар, сапатка өтүп, жаңыдан кой чарбасын түптөп, жакшы пайдага чыгам деген үмүт баардыгыңыздарда бар. Мына ушул шанс, мына ушул койлорду алган адам жакшы бир пайдага дароо чыгат деген үмүттөбүз. Анткени дароо мынандай мыкты кочкордон качып, туур алдында турган койлорду саткан адамдар өтө сейрек кездешет жана бул мындай койлорду алган адамдар жакшы пайдага дароо чыккандар дагы сейрек кездешет. Туугандар, кимге жаккан болсо, койлордун даректери Талас областуна караштуу Бакай Ата району, Өзгөрүш айылы. Тууганыбыз дайым мына ушундай жакшы койлорду чыгарып турат жана баардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштурат. Туугандар, номерлерди калтырабыз, кимге жаккан болсо чаласыздар. Соодасы бар, койлордун баасы 45 000 сомдон бир аздан кеми болот.